Туугандар, бул аял деген бул эркек үчүн аманат болот. Ал эми аял үчүн эркек, урматтуу тууган, бейиш болот, бейиш. Эгерде эркектин ыраазылыгын таптыбы аял, анын, машалла, айыптарын жаптыбы? Мейли, ар бир эркекте айып болот. Кээ бирлери сөгөт, кээ бирлери ичет. Туурабы? Бирок ошентип жүрүп, жанагы такыбалыгын кылып, дубасын кылып, аны туура жолго салып ала турган бул жакшы аял. Эркектин ишинин жүрүшүнө дагы, ишинин жүрбөшүнө дагы аял себепчи. Табып келгенине канаат кылып, өзү жанагы кудурети жетпеген нерсени ага буйрубастан, эркек үчүн зулум кылат аял качан? Кудурети жетпеген нерсени дайындаш. Кудурети жетпеген нерсени айта бериш, талап кылыш. Биз мындай үйдө жашашыбыз керек эле, ондойго кудурет жетпей атат. Мындай мен мынтип тамак жегим келет. Мен мындай кийимдерди кийгим келет. Андайга кудурет жетпей атат. Зулум кылып атат бул аял өзүнүн күйөөүнө.